Азыркы чөптү, анан кийинки чыга турган чөптү дагы өлтүрүп берет. Базаграмдай болуп же МЦПадай болуп туруп, бул кыйшайып кулап калбайт. Бул төө бурчакка эч кандай зыян бербейт. Мынакей, жана Нексус деген дарыны септим эле. Фасоль эч кандай ооруган жок, жакшы экен. Действительно оорубайт деп алгам да, анан чын эле оорубайт экен. Анан мондай чекеңдиктер уже кетиптир, чырмооктор, почти чөп аттуунун баары эле кетип атат да. Чырмооктор, могу жик чөптү, бул да уже жаажырык, бул да саргайып калыптыр. Урматтуу дыйкандар, азыркы учурда бизде, билесиздер, төө бурчактар чыкты, чөп кошо чыкты. Эми азыркы учурда эң биринчи көйгөй отоо чөптөн арылуу бизде. Эми эстесеңиздер, былтыркы жылы биз атайын ушул Россиядан, Август компаниясынан Нексус деген препарат алып келгенбиз. Таластын почти көп жери септи, жыйынтыгы абдан жакшы болгон. Мына ушул препаратты биз дагы, мынакей, сиздерге эме катары, сүйүнчү катары, мынакей, алып келдик Нексусту. Мунун жакшы жери, Нексустун жакшы жери, азыркы учурда ушундай кезде жаңы чыгып келаткан отоо чөптөргө, мына могу окшогон отоо чөптөрдү мына ушундай кезде чачсаңыздар, мына ушундай кезде Нексуста азыркы чөптү, анан кийинки чыга турган чөптү дагы өлтүрүп берет. Мунун жакшы жери, баардык чөптүн түрүн алат. Бир гана багыл чоңоюп кетсе, көп жылдык чөптөргө күчү жетпей калат. Ошон үчүн азыркы учурда чоң эмес, жайдан өсүп, жаңыдан өсүп келаткан чөптөрдүн баарына мына ушундай нымдуулукта сөзсүз түрдө чачыңыздар. Бул чөптүн, Нексустун жакшы жери, төө бурчак гүлдөгөнгө чейин 2-3 ирет чачып алсаңыздар болот. Себеп дегенде, төө бурчакка эч бир зыяны жок. Базаграмдай болуп же МЦПадай болуп туруп, бул кыйшайып кулап калбайт. Бул төө бурчакка эч кандай зыян бербейт. Төө бурчак кандай өссө, өсүмү ошондой токтобойт, өсө берет, бирок чөбүн өлтүрүп берет сиздерге. Урматтуу дыйкандар, мынакей ушул Нексус, мына биздин препарат үчүн келем десеңиздер, мынакей биздинден келип кеңешти кенен алам десеңиздер, биздики Огонбаев көчөсү, Атай Огонбаев көчөсү, 116, КМЦ Багбан Ордо. Келсеңиздер, азыркы учурда да былтыркыдай, мынакей 2-3 күн болду препараттарыбыз келгенине. Бир күндө келгени бир күндө жок болуп калат. Ошон үчүн алганга жетишип калыңыздар.